Сооротуучу Кудай, 25-май. Кудай жерди жаратып жатканда өзүнүн сүйүүсүн, чеберчилигин жана чыгармачылыгын колдонгон. Жаныбарларды карасаң, бири бирине окшошу жок. Жаратылышты карап, шыктануу алып, нечен акындар керемет чыгармаларды жаратышкан. Асман тиреген заңкайган аска тоолор караган адамды сүрдөтсө, кичинекей мойтойгон улактар жүрөгүңдү элжиретип, мээримге толтурат. Ушул кереметтин баарын Кудай адамдар үчүн жараткан. Анткени жаратылгандын баарынын таажысы болуп адам жаратылган.